1998 жылы Кумтөргө цианид ташып бара жаткан оор жүк ташуучу автоуна Барскон капчык айындагы сууга оодарылып кеткен. 2005 жылы цианидтен ууланып ар кандай ооруларга чалдыккан жергиликтүү тургундар моралдык чыгымдарды өндүрүп алуу максатында Кумтөр компаниясын сотко беришкен. Бирок 12 жылдан бери сот иштери уланып бүтпөй келет дейт доогерлердин өкүлү. Анын айтымында буга себеп катары кыргыз өкмөтү менен Сентера Gold компаниясынын ортосунда тынчтык келишими түзүлүп, арбитраждык сотто чечилген. Ал эми ошол Кумтордун адвокаты жана тынчтык келишимине такап атпайбы? Тынчтык келишимдин негизинде сиздердин өкмөтүңөр менен Канада компаниясы Сентера Gold'тун ортосунда тынчтык келишими түзүлүп, 4,5 миллион доллар сиздерге төлөп бериптир. Биз эч кандай дообуз жок деп өкмөт тынчтык келишим түзгөн экен. Ошол тынчтык келишим негизинде арбитражный сот болуп, арбитражный сот чечим кабыл берген экен. Арбитраждык соттун чечимин биздин соттор бизден мыйзам негизинде баягы кабыл алат. Бирок биздин мыйзамдардын негизинде да. А бул жерде 441-чи статья ГПКнын 441-чи статьясында түп нускасы болуш керек. Арбитражный соттун түп нускасы жок. Ошол түп нускасы неге жок болуп турса дагы Октябрь райондук соттун судьясы Абдуллаев болсо кайра эле ошол тынчтык келишим негизинде силер мировойго келиптир өкмөт. Ошон үчүн бул доо арыз четке кагылат деп четке кагып атат да. Доогерлердин өкүлү белгилегендей, ошол кезде цианид төгүлгөн суудан пайдаланган Барскон айылынын тегерегиндеги 5-6 айылдын тургундары жабыркаган. 2000 чукул адам медициналык жардамга муктаж болуп ооруканага жаткырылган. Ошондой эле дарыгерлер боюнда бар энелердин ичиндеги баласы ара төрөлүп калуусу мүмкүн деп 20 эненин боюнан алдырышкан дейт Эркингүл Имангожоева. Ошол цианиддин уулангандардын саны жылдан жылга азайып, ар кандай ооруларга чалдыгып каза болушкан. Ал эми калгандары уулуу заттан тапкан оорулары менен бүгүнкү күнгө чейин алып урушуп келет. Бул жерден колума венама кан алгандар сознанияны жоготуп койдуңар деп. Кан кыстайга тур коюп кеттик. Ушундай болуп атсыңар кантип сактап алат, кандай болот, кандай жаралат? Биз дагы Бишкек менен сүйлөшүп атабыз, министрлар менен да анан алар антип айтып аткандан кийин биз дагы коркуп кандай кала турабыз? Каныбыз бузулганда кандан жаралат да бала? Анан биз дагы 5000 болуп калдык, баары эле алдырып атышты. 20 аялдын боюнан насильно алдырышкан да, анткени балдарыңар баягы инвалид болуп калат депчи. Мына ошонун азыр бизде оригинал документтери дагы бар. Азыр биз 2000 кишини бере албайбыз, ошондуктан биз башында 29 кишинин ден соолугуна келтирген зыяндуулугу боюнча компенсация төлөп бериш керек Кумтөр оперейтинг компания деп бергенбиз да. Эми азыр тилекке каршы 19 эле калды. Эми бизде намыс деген болуш керек да адамдардачы. Намыс деген болуш керек. Мына экологиябызга зыян келтирди, элибизди отравление кылды, көлүбүздү отравление уулантты. Ушуну менен эч кандай бир эме жыйынтык жок болуп атат да. Бул намыс деген кыргыз элинде болуш керек, мамлекетте, кыргыз мамлекетинде дагы. Кече 17-январда Бишкек шаардык сотуна Кумтөр компаниясынын жактоочусу жана доогерлер тараптын өкүлдөрү келишти. Бирок үчүнчү тарап болгон өкмөт жоопкерчиликти өз мойнуна алганы менен сот отурумуна келген жок. Уулуу заттан жабыркагандардын жактоочусу Сартбай Жайчыбековдун айтымында өкмөткө бере турган бир катар суроолору бар болчу. Бирок сот отурумуна өкмөт өкүлдөрү келбей калгандыгына байланыштуу сот отуруму 7 февралга жылдырылды. Учурунда өкмөттүн өкүлдөрүн өкмөттү жоопкер катары биз тарткан эмеспиз. Бирок булар биз жоопкер болушубуз керек, биз жоопкербиз деп Кумтөргө тиешелүү жоопкерчиликти булар өздөрүнө алып жоопкер катары сот аркылуу дайындалган. Талап кылып атабыз да, что өкмөттүн өкүмү келсин депчи, себеби аларга бериле турган бир катар суроолор бар, алар сөзсүз түрдө жооп бериш керек. Эми канчага чейин качмак эле келиш керек. Материалыбыз эки тараптуу болуусу үчүн кыргыз өкмөтү менен Кумтөр компаниясы учурунда кандай тынчтык келишимдерге барганын билүү максатында Кумтөр ишканасынын жактоочусуна суроо салганыбызда ага бул тараптан жооп берүүгө мүмкүнчүлүктөр берилбегенин айтып жооп берүүдөн баш тартты. Булар кайрылып атат да силерге. Жооп берибиз. Жооп берибиз эки тарапта. Мен башка тарап жок жок. Менде андай полномочия бергенде жок. Мен сотко эле качкан эле. А кимден алсак болот? Сиз эметип көрдү аласызбы? Сиздер тараптан бир өкүл. Сиз адвокат болгон менен бул ишти карап атканын билесиз да. Жолдор Бузумов, Азамат Жумаделов, Next TV күндүн темасы үчүн.